Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы кычкылдануу, калыбына келүү реакциясы. Бул сабактын жүрүшүндө силер кычкылдануу, калыбына келүү реакциялары жөнүндө түшүнүк аласыңар. Ошондой эле калыбына келтиргич менен кычкылдандыргычты айырмалоого үйрөнөсүңөр. Кычкылдануу калыбына келүү реакциялары биздин жашообузда көп эле кездешет. Алардын өзгөчө мааниси техникада. Мисалы, калыбына келтирүү жолу менен металлдарды алууда колдонулат. Келгиле анда, азыр силер менен чогуу лабораториялык шартта жез металлын кантип калыбына келтирүүгө боло тургандыгын тажрыйбадан чогуу байкоо жүргүзөлү. Силер болсо, тажрыйба учурунда кандай заттар алынды, жез кантип калыбына келип жатат? Мына ушул суроого жооп алуу менен ойлонсоңор. Анда тажрыйбага көңүл буралык. Бул тажрыйбада жездин калыбына келүүсүнө байкоо жүргүзөбүз. Тажрыйба үчүн эки башы ачык болгон айнек трубка штативке жайгаштырылат. Бул трубкага суутек газы атайын өткөрүүчү түтүк аркылуу жиберилип турат. Мына азыр штативке орнотулган түтүккө жездин окситинин кара түстөгү порошогу жайгаштырылды. Жездин окситинин өңүн эстеп алгыла, формуласы Купрум О, кара түстөгү порошок. Бул газ өткөрүүчү түтүк суутек газын жиберүү үчүн жайгаштырылды. Суутек газы бар экендигин аны күйгүзүп көрүп билсек болот. Бул күйүп жаткан суутек газы. Тажрыйба даяр, бирок реакцияны жүргүзүү үчүн дагы бир шарт ысытуу керек. Анда жездин окситинин порошогуна газ горелкасын күйгүзүп ысытсак, акырындык менен жездин окситинин курамындагы кычкыл текти суутек газы өзүнө тартып алып, суунун тамчыларын пайда кылат. Азыр силер тажрыйбага жакшы байкоо жүргүзсөңөр, айнек бетинде суунун тамчылары пайда болуп жатат. Ал эми жездин окситинин кара түсү акырындык менен кызыл түскө өтө баштайт. Себеби жездин окситинин курамындагы кычкыл текти суутек тартып алып, суунун тамчысын пайда кылганда жез болсо кызыл түскө өтөт. Мына ошентип кызыл түстөгү жездин өзү калыбына келди. Келгиле анда, бул кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын теңдемесин жазганды эстеп алалы. Көңүл бурсаңар, бул тажрыйба үчүн биринчи алынган алгачкы заттарды эстеп көрсөңөр. Биринчи пробиркага эки башы ачык болгон айнек түтүктүн ичине жездин оксиди жайгаштырылды. Анын өңү кара түстөгү порошок экендигин эске салам. Андан кийин газ өткөрүүчү түтүк суутек газы туташтырылып, суутек газы жиберилди. Суутек газы жакшы күйөт. Силер аны азыр тажрыйбадан көрдүңөр. Реакция жүрүш үчүн жездин оксиди ысытылгандан кийин реакция башталды. Мына азыр реакцияга чейинки заттардан да жазып алалы. Баштапкы заттар жездин оксиди Купрум О деп жазылат. Плюс белгисин коебуз. Суутек газы H2 деп жазылат. Мына баштапкы заттардын аталышын, формуласын эске салдык. Ал эми реакциядан кийин эмне пайда болду? Мына көңүл бургула. Суутек газы жездин оксиди ысыган учурда кычкыл текти өзүнө тартып алып, суунун тамчыларын пайда кылды. Жез кызыл түстөгү бул бөлүнүп чыкты. Анда теңдемеде Купрум плюс H2O деп жазабыз. Купрум бул кызыл түстөгү жез, H2O бул суу, суунун тамчылары. Мына азыр реакциянын теңдемесин түзүп алдык. Эмне үчүн бул реакция кычкылдануу калыбына келүү реакциясы деп аталат? Бул суроого жооп берүү үчүн азыркы бирикмедеги ар бир атомдун кычкылдануу даражасын табууну эске салып көрөлү. Биз силер менен өткөн сабакта айтканбыз. Мына азыр көңүл бурсаңар, суутек газынын молекуласынын кычкылдануу даражасы 0. Ал эми H2O суунун формуласында суутектин кычкылдануу даражасы плюс 1 деп эскерткенбиз. Эмне үчүн экендигин эстегиле. Анткени суутек молекуласында атомдордун терс электрдүүлүгү бирдей болгондуктан электронун бербейт жана албайт. Алардын кычкылдануу даражасы 0 болот деп айтканбыз. Эсиңердеби? Хлор 2, H2, N2 деген сыяктуу окшош атомдордон турган газдардын кычкылдануу даражасы 0 болот. Ал эми химиялык бирикмелерде болсо
ters электрдүүлүгүнө жараша плюс минус кычкылдан даражасын тапканды үйрөнгөбүз. Мисалы, эмне үчүн суу тектикке плюс 1 экендигин айтып өткөнбүз. Анда бул схеманы төмөн жагына мындай кылып жазалы. H2 кычкылдануу даражасы 0, ал эми реакциядан кийинкини стрелка менен белгилеп туруп H плюс 1 деп жазып алдым. Анда бул схеманы силер мындай түшүнсөңөр болот. Суутектин бир атому же нейтралдуу атому дейбиз, кычкылдануу даражасы 0. Бир электронун жоготкондуктан ал плюс 1 кычкылдануу даражасына ээ болду. Аны мындай кылып жазабыз. Электронун берсе минус белгисин коебуз. Электрондун заряды терс, ошондуктан минус электрон деп жазып алдык. Ал эми суутектин оң ионунун астына эмне үчүн 2 деген коэффициент коюлду? Анткени суутек молекуласында суутектин 2 атому бар. Мына ошондуктан теңдөө үчүн 2 деген коэффициент коюлду. Анда ойлонгулачы, бир атом бир электронун берсе, 2 атом албетте 2 электронун берет. Анда бул жерге минус 2 электрон деп жазабыз. Түшүнүктүүбү бул? Дагы бир жолу айталайын. Суутектин молекуласындагы бир атом бир электронун берип, плюс 1 кычкылдануу даражасына ээ болот. Ал эми 2 атом 2 электронду берип, кычкылдануу даражасы 1 боюнча эле калат, бирок коэффициентти 2 деп жаздык. Азыр жезден карайлы. Теңдемеге көңүл бурабыз. Теңдемеде жездин оксиди купрум О. Бул бирикмеде жездин кычкылдануу даражасы минус 2 экендигин эске салгыла. Ал эми жалгыз турганда атому 0 болот кычкылдануу даражасы. Анда бул схеманда жазып алалы. Реакцияга чейин жездин кычкылдануу даражасы плюс 2. Ал эми реакциядан кийин, стрелкадан кийин жездин кычкылдануу даражасы 0. Анда бул сүйлөмдү мындай түшүнсөңөр болот. Жез плюс 2 деген сөз, кычкылдануу даражасы плюс 2 деген 2 электрону жетпейт. Көрдүңөрбү? Реакциядан кийин 0 болду. Жетпей аткан электрону толукталыптыр. Анда мындай кылып жазабыз. Плюс 2 электрон. Анда жездин атом иону 2 электронду кошуп алып нормалдуу абалга өттү 0го. Келгиле анда жыйынтык чыгаралы. Эгер де молекула же атом же иондор электрондорун берсе калыбына келтиргич болот. Бул процессти кычкылдануу процесси дейбиз. Дагы бир жолу айталайын. Электронун берсе калыбына келтиргич деп аталат. Мисалы H2 молекуласы калыбына келтиргич, анткени ал 2 электронун берди. Минус 2 электрон деп жазылды. Бирок бул процессти кычкылдануу процесси жүрдү деп айтабыз. Демек азыркы реакцияда суутек кычкылданды. Ал жести калыбына келтирди. Экинчи мисалды карайлы. Эгерде молекула же атом же ион же оң ион же терс ион болобу, алар электронду кошуп алса кычкылдандыргыч болот. Ал эми процесс болсо калыбына келүү процесси деп аталат. Мисалы азыркы тажрыйбадагы реакциянын теңдемесинде жез кычкылдандыргыч, бирок ал өзү калыбына келди. Жезди суутек калыбына келтирди, суутекти кычкылдандырды. Азыр силер менен кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын мисалын таанышуу менен бирге кычкылдануу деген эмне, калыбына келүү деген эмне, калыбына келтиргич жана кычкылдандыргыч деген түшүнүктөрдүн негизги айырмачылыктарын карап өттүк. Анда эмесе бул түшүнүктөрдү силер канчалык деңгээлде түшүнө алдыңар? Алдыдагы схемалардын жардамы менен дагы бир жолу ойлонуп, өзүңөрдү текшерүү үчүн кайталап отурсаңар. Анда мисалдарга көңүл буралык. Азыр эле айтып өттүк, электронду берүү процесси кычкылдануу дедик. Анда мен силерге азыркы таанышкан мисалдарды эске салайын. Эгерде жез кычкылдануу даражасы 0 болсо, ал эми реакциядан кийин плюс 2 болсо, анда бул учурда плюс 2 деген сөз 2 электрону жетпей калды дегенди түшүндүрөт. Анда минус 2 электрон деп жазылат. Эрежени окугула, электронду берүү процесси кычкылдануу. Анда жез электронун берип, 2 электронун берип кычкылданды. Минус 2 электрон деп жазылса, бул кычкылдануу процесси жүрдү дейсиңер. Ушундай эле азыр суутек менен да карап өттүк. H2 суутек молекуласы, а стрелкадан кийин H+ кычкылдануу даражасы 1 тең деп койдук. Астына 2 деген коэффициентти коюп, бул учурда дагы минус 2 электрон деп жазабыз. Суутектин молекуласы кычкылданды.
Азыр мен силерге башка мисалды сунуштайын. Силер өзүңөр ойлонуп көргүлөчү. Ферум плюс 2 стрелкадан кийин ферум плюс 3 силерге багыт берейин. Эгерде плюс 2 болсо 2 электрону жетишпейт. Плюс 3 болсо 3 электрону жетишпейт. Анда канча электронду берди? Албетте 1 электронун берди. 1 жазылбайт, минус электрон деп жазабыз. Окуганда минус 1 электрон деп айтылат. Демек темирдин кычкылдануу даражасы өзгөрдү 1 электронун бергендиктен. Кийинки мисалды ойлонуп көргүлө. Күкүрт. Биз жогоруда ферм плюс 2 деген катионду алганбыз, азыр анионду сунуштап жатам. Күкүрттүн кычкылдануу даражасы минус 2, стрелкадан кийин 0. Анда канча электронун берди? Албетте, минус 2 деген сөз бул 2 электрону ашыкча дегенди түшүндүрөт. Жогоруда плюс 2 деген сөз 2 электрон жетишпейт деп айткам. Азыр болсо ашыкча 0го өтүш үчүн, демек ушу ашыкча 2 электронун бериптир. Анда минус 2 электрон деп жазылат. Эсиңерде сактап алгыла, электронду берүү процесси кычкылдануу деп аталат. Ал эми бул элементтер же атом же ион же молекула калыбына келтиргич болуп саналат. Жездин атому калыбына келтиргич, суутек молекуласы калыбына келтиргич, же болбосо темир жана күкүрттүн катиону аниону калыбына келтиргич. Азыр ушул эле процесстин кесесин карап көрөлү. Электронду кошуп алуу процесси калыбына келүү деп аталат. Азыр электронду берүү процессин караганбыз. Азыр кошуп алуу процессин карайбыз. Анда ушул эле мисалдарды тескерисинче жазып көрөлү. Биринчи мисалды карагыла. Купрум плюс 2-ден купрум 0го өттү. Тагыраак айтсак, кычкылдануу даражасы плюс 2 деген сөз 2 электрону жетпейт. Стрелкадан кийин бул жетпей аткан электронун кошуп алыптыр. Нормалдуу абалга өткөндүктөн 0 деп жазылып турат. Анда аны мындай кылып жазабыз. Жогоруда минус 2 электрон деп жазсак, азыр плюс 2 электрон дейбиз. Плюс деген сөз 2 электронду кошуп алды деген түшүндүрөт. Анда суутектиги деле ушундай эле жазылат. Плюс 2 электрон. Байкадыңарбы? Анда азыркы эки мисалды өзүңөр ойлонуп көргүлөчү. Плюс 3-төн плюс 2-ге өттү. Же болбосо 3 электрон жетпей аткан, азыр 2 электрон жетпей калды. Анда албетте 1 электрон толуктаган экен. Ошондуктан плюс 2 болду. Анда күкүрттүкүн карайлы. Күкүрттүкү 0-дон минус 2-ге өттү. Анда албетте 2 электронду кошуп алгандыктан ашыкча 2 электронго ээ болуп, минус 2 кычкылдануу даражасына ээ болду. Биз силер менен жогоруда ар кандай мисалдарга таянып, схемалардын жардамы менен электронду берүү жана кошуп алуу процесстерин салыштырып көрдүк. Алардын окшоштуктарын, айырмачылыктарын байкадыңар. Эң негизгиси силер билип алышыңар керек. Дайыма эле молекула же атом эмес, оң зарядталган ион менен терс зарядталган иондордагы электрондорун берет же кошуп алууга жөндөмдүү болот. Бирок айрым учурларда кээ бир элементтер, молекулалар, атомдор калыбына келтиргич гана болуп саналат. А кээ бир учурларда кычкылдандыргыч гана болуп саналат. Тескерисинче электронду бере албайт, алар кошуп гана ала алат. Мына ушундай мисалдарды терең түшүнүү үчүн азыр мен силерге күкүрттүн ар кандай бирикмелериндеги кычкылдануу даражасынын өзгөрүшүн сунуштап көрөйүн. Анда алдыдагы суроого жооп берүү менен бул боюнча алган билимиңерди текшерип көрсөңөр. Анда суроого көңүл бурабыз. Кайсы мисалда күкүрт кычкылдандыргыч гана болуп саналат? Суроонун максаты түшүнүктүү болсо, мисалдарга көңүл бургула. Күкүрттүн кычкылдануу даражасы 0. Күкүрттүн кычкылдануу даражасы минус 2. Эсиңерде болсо керек, биз силер менен өткөн сабакта күкүрттүн суутек менен жана металлдар менен болгон бирикмелеринде минус 2 кычкылдануу даражасына ээ болорун айтып өткөнбүз. Же болбосо күкүрттүн кычкылдануу даражасы плюс 4. Эсиңердеби? SO2 бирикмесинде плюс 4 болорун караганбыз. Ошондой эле күкүрттүн кычкылдануу даражасы плюс 6 да боло алат. Мисалы SO3 оксидинде, ага туура келүүчү H2SO4 кислотасында жана ага туура келүүчү туздарында плюс 6 кычкылдануу даражасына ээ болорун мисалдарды келтиргенбиз. Анда бул мисалдардын жообун табыш үчүн мен силерге бир аз багыт берейин. Күкүрттүн атом түзүлүшүн эстегиле, анын катар саны 16. Атомдун түзүлүшүн эстесеңер, ядросунун протонунун заряды плюс 16, сыртында бардыгы 16 электрон айланып жүрөт. Бирок 16 электрондун ичинен силер көрүп тургандай эң сырткы катмарындагы 6 электрону гана валенттик электрон деп аталат. Ошондуктан бул валенттик электрондорду S атомдук орбиталына 2, ал эми P атомдук орбиталдарына 4 жайгаштырганды үйрөнгөнбүз.
бардыгы 6 электрон, 2 электрон жетпейт. Демек 2 электронду кошуп алууга жөндөмдүү. Же болбосо 2 электрон, бул 6 электронун бирүүгө жөндөмдүү. Анда силер эстесеңер болот, электронду кошуп алса кайсы процесс жүрөт, же берсе кайсы процесс жүрөт. Кана эми ойлонуп көргүлө. Туура жоопту табуу үчүн силер ойлонгулачы. S 0, S минус 2, S плюс 4, S плюс 6. Кайсы мисалда күкүрт кычкылдандыргыч гана болуп саналат. Тагыраак айтсак, электронду бере албайт. Электронду кошуп гана ала алат. Анда мен силерге атомдук орбиталдарын сунуштайын. Туура жооп албетте 4-сү. Эмне үчүн? Ар бирине чийип карап көрөлчү. Мисалы S 0 болгондо, бул нейтралдуу атом. Анын 6 электрону тең. Ордунда мына мен силерге көрсөтүп атам, 6 валенттик электрону бар. N'de S'de 2 электрон, N'de болсо 4 электрону бар. Бул учурда күкүрт кычкылдандыргычтагы калыбына келтиргич да боло алат. Эмне үчүн? Кайсы учурда калыбына келтиргич боло алат? Анткени 2 электрон жетишпей турат. Ошондуктан ал 2 электронду алып, бул жерде кычкылдандыргыч болсо, ал эми 6 электронун берип, ал калыбына келтиргич боло алат. Экинчи мисалды карайлы. S минус 2. Бул учурда минус 2 деген сөз 2 электрону ашча дегенди түшүндүрөт. Мына азыр атом түзүлүшүн карадык, үстүнкү түзүлүшкө салыштыргыла окшош эле турат. Бирок минус 2 дегенде 2 электронду кошуп алыптыр. Мына байкагыла 2 электрону бар, бардыгы 8 электрон. S'de 2, P'de 6. Бул учурда башка электронду кошуп ала алабы? Албетте орун жок, ал кошуп ала албайт. Мына ошондуктан S2 минус 2 бирикмесинде электронун берүүгө гана жөндөмдүү. Ошол себептен бул бирикмелеринде күкүрт калыбына келтиргичтин гана кызматын аткара алат. Дагы бир жолу айталайын. Бул жерде электрондорун берүүгө гана жөндөмдүү. 2, же 4, же 6 электронун бере алат. А эч качан ал электронду кошуп ала албайт. Ал эми S плюс 4'те болсо, плюс 4 деген сөз 4 электрону жетишпейт. Анда 6 электрондун ичинен 2-нү гана S8'ин гана жасабыз. N S'de 2 электрон. Ал эми P атомдук орбиталында 4 электрону жок. Ошондуктан кычкылдануу даражасы плюс 4 деп жазылып турат. Бул учурда күкүрттүн бул бирикмелери калыбына келтиргичте болот, анткени 2 электрон бере алат. Кычкылдандыргычта болот, анткени бош атомдук орбиталдарына 6 электронго чейин кабыл алууга жөндөмдүү. Байкадыңарбы? Биринчи, үчүнчү мисалда күкүрт бул бирикмелеринде кычкылдандыргычта болот, калыбына да келтиргич болот. Ал эми экинчи мисалда болсо, калыбына келтиргич гана боло алат. Ал эми акыркы мисалда эмне үчүн кычкылдандыргыч гана болот? Анткени атомдук орбиталы бош, 6 электронун тең жоготкон. Ал эч кандай электронун берүүгө мүмкүнчүлүгү жок экендигин сүрөттөн көрүп турасыңар. Мына ошондуктан плюс 6 кычкылдануу даражасы деген сөз 6 электронду кошуп ал тескерисинче кошуп алат, а электронун бере албайт. Кошуп алса бул кычкылдандыргыч деп айтканбыз. Анда эмесе бул атомдук орбиталды S0, NP0 деп жазат экенбиз. Келгиле анда электронду кошуп алуу процесси калыбына келүү процесси деп атадык. Анда силер билимиңер текшерип көргүлөчү. Кайсы схемада калыбына келүү процесси жүрдү? Суроо түшүнүктүүбү? Анда мен силерге бул мисалдарды сунуштайын. Биринчи жооп. Феррум плюс 3-төн плюс 2-ге өттү. Экинчи жооп. Хлор 0-дон плюска өттү. Үчүнчү жооп. Хлор 0-дон минус 1-ге өттү. Төртүнчү жооп. Феррум 0-дон плюс 2-ге өттү. Азыр силер туура жоопту өз алдыңарча ойлондуңарго деп ойлойм. Анда мен силерге багыт берейин. Биринчи мисалды карагыла. Феррум 3 плюс 3 плюс 2. Демек 3 электрон жетпей аткан, 2 электрон гана жетпей калды дейт. Анда албетте ал 1 электронду кошуп алган. Экинчи мисалды карагыла. 0-дон плюс 1-ге өттү. Плюс 1 деген сөз албетте 1 электрону жок. Анда 1 электронду, 2 электронду берди. Анткени теңдемеде дегенде 2 деген коэффициент коюлуп калат, ошол себептен 2 электрон болот. Эгерде бир эле атомду эсептесек, анда 1 электрон демекпиз. Ал эми кийинки мисалда тескерисинче 0-дон минус 1-ге өттү. Анда минус эмес, плюс 2 электрон деп жазылат. Ал эми темирдикин карагылачы, 0-дон плюс 2-ге өттү. 2 электрон жетпей калыптыр. Анда албетте нормалдуу абалында 0 деп белгиленет, ал 2 электронун берди, ошондуктан плюс 2-ге өттү. Анда жыйынтык чыгаралы. Туура жооп биринчиси жана үчүнчүсү. Эмне үчүн?
анткени биринчи де электронду кошуп алды кычкылдандыргыч, бул туура жооп. Экинчисинде электронун берди калыбына келтиргич, бул суроонун максатына туура келбейт. Суроонун максатына калыбына келүү процессин сурап жатат. Ошондуктан бул туура эмес. Ал эми кийинкиси кычкылдандыргыч. Андан кийинкиси болсо калыбына келтиргич. Анда бул туура жооптордун кайсынысы экендигин билип алдык. Келгиле анда, бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Артка кайрылып, мисалдарды, көнүгүүлөрдү дагы бир жолу эске салалык. Көңүл бурсаңар, бул сабактын жүрүшүндө силер менен кычкылдануу калыбына келүү реакцияларынын мисалы менен тааныштык. Мисал катарында жездин оксидин суутек менен калыбына келтиргенде жез металлы жана суу алына тургандыгын билдик. Ошондой эле калыбына келтиргич жана кычкылдандыргычтардын мисалдарын карап өттүк. Азыркы теңдемеде суутек калыбына келтиргич, анткени эки электрондун берди ал эми жез болсо кычкылдандыргыч эки электронду кошуп алды деген жыйынтыктарды чыгарганды үйрөндүк. Ушул сыяктуу дагы бир нече мисалдардын схемаларын карап өттүк. Анда эмесе балдар, бүгүнкү силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.